Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор. Мына ушул Россиядан келген карагер тай сатылат. Акчасы арзаныраагын сурагандарга, достор, азыр ушул карагер тайды тартып көрсөтөйүн, анан баасын дагы айтам. Россиядан келгенине, достор, 10 күн болуптур. Тай арыгыраак келди дейт, азыр кыйла эти жакшы болуп калыптыр. Соорулары, тайдын мүчөлөрүндө буюрса, достор, айып жок. Өзүнө жараша алды арты кенен, өңү карагер түстө. Тай арык азыр. Көкүрөктөрүн көрсөтөйүн, бир аз азоораак колго жаңы көнүп атат, достор. Тайдын толук көрүнүшүн айланып көрсөтүп берейин. Соорулары да аябай кенен, достор. Аксыда турат, достор, тай. Алды жактары, туяк буттарда айып жок, достор. Буттары таза. Төрт казыгына буюрса жеп ичкенде ден соолугуна жооп. Моюн узундугу, мына белдин узундуктарын көргүлө. Баасы 120 000 сом, достор. Жолуна да аз-маз кеми болот дейт. 120 000ге коюлду мына Россиядан келген тай. Бир аз дагы багып, анча өзгөрөт семирип калса. Моюн формалары баштарына өйдө алып жүрөт тай. Бир алдыңкы, анан бир аркаңкы бутунда агы бар экен. Башка жеринде агы жок. Жеткизүүлөрдү, достор, телефон аркылуу сүйлөшөсүңөр. Доставкалар буюрса болот экен Кыргызстан ичи, коңшу өлкөлөргө. Тайдын баасын ценасында, достор, өтө сонун баа койду. Россиядан өзү тайлардын келиши эле, жол кирези, документ иштери эле бир кыйла турат, достор. Жөндүү баада ушу карагер тайды көрөсүңөр.